Кызыл-Кыя шаары, Январскийден, шаардын так ортосунан 6 соток жери менен мына ушул толук бүтө элек эки кабаттуу үй сатылат. Бир аз нар жагыраагында мэрия бар. Бул домдун арт жагында почта, Азия гостиница. Бул домдун арт жагында милициякана бар. Болжол мына ушул даректеги ушул 6 соток жери менен толук бүтө элек эки кабаттуу үй сатылат, туугандар. Үйдүн баасы келишимдүү дейт. Үй аябай сапаттуу салынган. Астында, биринчи кабатында үч бөлмөсү, экинчи кабатында дагы үч бөлмөсү бар жана подвалы бар. Өзүңүздөр байкагандай, толук пшгш менен болгон. Ички бөлүмү толук шыбалган, лестница куруу керек жана толук бүтө элек экен. Проектилери баардык жогу жайында дейт. Проекти менен ушул үйдү бүтүрүп алам дөөчүлөр болгон болсо или ушул жери менен ушул үй кызык болгон болсо, байланышыңыздар, тез аранын ичинде сатылат. А бул көрүп турган бала бакча, туугандар. Мына ушул үй, жери аябай кенен экен. Көрүңүздөр, өзүңүздөр баа бериңиздер. Айлана чөйрөсү, өзүңүздөр байкагандай, толук тосулган. Мына ушундай шаарыбыздын ортосундагы аябай ыңгайлуу жайда, центрде десек дагы болот. Канализация, суу, свет, баардык жогу бар. Мына ушундай болгон сонун үй экен. Кимге ушул үй кызык болгон болсо, биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. Жер, үй тез аранын ичинде сатылат.